Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу, ошондой эле COVID-19 инфекциясын дарылоо боюнча клиникалык протоколдор тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо министрлигинин Коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна жана Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин штаттан тышкаркы кеңешчиси, инфекционисти Кутманова Айнура Зарлыковна маалымат беришет. Анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар. 6 август 2020 жылга карата статистикалык маалыматка таянсак, акыркы 24 сааттын ичинде республикабызда лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу коюлган 589 бейтап дарыланып ооруканалардан чыгарылган. Алардын ичинен Бишкек шаарында 104, Тошто 55, Чүй облусунда 84, Ош облусунда 98, Талас облусунда 15, Нарын облусунда 28, Ысык Көл облусунда 76, Жалал Абад облусунда 68, Баткен облусунда 62 бейтап дарыланып чыкты. Дарыланып айыгып чыккандардын жалпы саны 30.099-ду түздү. 2020 жылдын 6 августуна карата республикада лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 оорусунун 549 жаңы учуру катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 110ду түздү жана Бишкек шаарында 4 учур катталды, Чүй облусунда 6, Ош шаарында 48, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 5, Талас облусунда учурлар катталган жок, Жалал Абад облусунда 7, Баткен облусунда 26, Ош облусунда 13 учур катталды. Клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 439ду түзүп, Бишкек шаарында 158 учур катталды, Чүй облусунда 32, Ош шаарында 33, Нарын облусунда 11, Ысык Көл облусунда 40, Талас облусунда 36, Жалал Абад облусунда 37, Баткен облусунда 34 жана Ош облусунда 58 учур катталды. Жалпылап айтканда 38.659 учур катталган. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 17.159ду түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 21.500. Республика боюнча бүгүнкү күндө стационарларда дарыланып жаткан бейтаптардын саны 7165ди түздү. Алардын ичинен 2064 лаборатория тарабынан тастыкталгандар жана 5101 бейтаптар клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталгандар. Бишкек шаарында 2806 бейтап дарыланып жатат, Ош шаарында 584, Чүй облусунда 696, Ысык Көл облусунда 665, Ош облусунда 1123, Баткен облусунда 385, Жалал Абад облусунда 618, Талас облусунда 149 жана Нарын облусунда 139 бейтап дарыланып жатат. Бир сутка ичинде лабораториядан тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен 9 өлүм учуру катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 5 учур, Ош шаарында катталган жок, Чүй облусунда катталган жок, Ысык Көл облусунда катталган жок, Ош облусунда 2 учур, Талас облусунда катталган жок, Баткен облусунда 2 учур, Жалал Абад облусунда катталган жок, Нарын облусунда катталган жок. 6 август 2020 жылга карата медициналык кызматкерлердин арасында дагы COVID илдетин жугузуп алгандардын саны 37 кишини түздү. Ош шаарынан 13, Ош облусунан 2, Жалал Абад облусунан 13, Баткен облусунан 6, Нарын облусунан 1, Ысык Көл облусунан 2. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 2911 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада 5 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Андан сырткары үй карантининде 34 медициналык кызматкерлер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 1973 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды.
Статистическая информация по коронавирусной инфекции на 6 августа 2020 года представлена следующим образом. За последние сутки из стационаров страны выздоровели и выписаны с лабораторной клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 589 пациентов. Из них в городе Бишкек 104, в городе Ош 55, в Чуйской области 84, в Волжской области 98, в Таласской области 15, в Нарынской области 27, в Высокульской области 76, в Джалабадской области 68 и в Баткенской области 62 пациента. На 6 августа 2020 года по республике зарегистрировано новых лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев COVID-19 549. Из них лабораторно подтвержденных случаев зарегистрировано 110, в городе Бишкек 4, в Чуйской области 6, в городе Ош 48, в Нарынской области 1, в Высокульской области 5, в Таласской области случаи не зарегистрированы, в Джалабадской области 7, в Баткенской области 26 и в Волжской области 13 случаев. Клиника эпидемиологически подтвержденных случаи составили 439, из них в городе Бишкек 158, в Чуйской области 32, в городе Ош 33, в Нарынской области 11, в Высокульской области 40 случаев, в Таласской области 36, в Джалабадской области 37, в Баткенской области 34 и в Волжской области 58 новых случаев. За весь период по республике зарегистрировано 38 659 случаев COVID-19, из них лабораторно подтвержденных случаев 17 159 и клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев 21 500. На сегодня в стационарах страны на лечении находится 7165 пациентов, и из них лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 2064 и с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом 5101 пациент. По городу Бишкек в стационарах находится 2806 пациентов, в городе Ош 584, в Чуйской области 696, в Высокульской области 665, в Волжской области 1123, в Баткенской области 385, в Джалабадской области 618, в Таласской области 149 и в Нарынской области 139 пациентов. За сутки от лабораторно подтвержденных и клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев COVID-19 зарегистрировано 9 летальных случаев. Из них в городе Бишкек 5, в городе Ош летальный случай не зарегистрирован, в Чуйской области не зарегистрировано, в Высокульской области не зарегистрировано, в Волжской области 2 случая, в Баткенской области 2 случая, в Джалабадской области, в Таласской области и в Нарынской области летальный случай не зарегистрирован. Также на 6 августа 2020 года среди медицинских работников зарегистрировано 37 новых случаев COVID-19. Из них в городе Ош 13, в Волжской области 2, в Баткенской области 6, в Джалабадской области 13, в Высокульской области 2, в Нарынской области 1 случай. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 на сегодня составляет 2911 случаев, из которых за сутки из стационаров с выздоровлением выписано 5 медицинских работников и с домашней самоизоляцией выписано с выздоровлением 34 медицинских работника. Всего по республике выписано с выздоровлением 1973 медицинских работника. Спасибо, Айнура Бектургановна. И о клинических протоколах по лечению инфекции COVID-19 расскажет внештатный инфекционист, главный внештатный инфекционист Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Кутманова Айнура Зарлыковна. Айнура Зарлыковна, вам слово. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар. Биздин өлкөбүздө COVID-19 оорусу
клиникалык протоколдор боюнча дарылоо өткөрүлөт. Клиникалык протокол деген бул нормативдик документ. Ал саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен бекитилет. Бул документте жана жогорку сапаттуу медициналык жардам берүү талаптары аныкталган. Ошон үчүн биздин өлкөбүздө докторлордун баары тең өзлөрүнүн ишин ушу протоколдор боюнча жүргүзүлүшөт. COVID-19 деген жаңы оору болгондуктан дүйнө жүзүндө көп изилдөө жумуштары жүргүзүлүп атат. Айрыкча ушу дарылоо маселесине жана алдын алуу чараларына көбүрөөк көңүл бурулуп атат. Анткени ушул маселелер бүгүнкү күнгө чейин так аныктала элек. Азыркы күнү биз дагы ушу жаңы маалыматтарды пайда болгондуктан аларды колдонуп, биздин протоколду азыр 4-чү версиясын даярдап атабыз. Биздин эксперттер ушул жаңы маалыматтардын баарын тең топтоп, аларды анализ кылып, биздин өлкөбүзгө ылайык келген сунуштарды биздин документке азыр киргизип жатабыз. Андан тышкары ушу 4-чү версиянын клиникалык протоколу Москвадан жана Уфадан келген докторлор менен да талкуулоо өткөрдүк. Биздин коллегалар өзлөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп, ой пикирлерин да сунуш кылышты. Жалпы айтканда 4-чү протоколго эксперименталдык бир да дары дармек киргизилген жок. Анткени бүгүнкү күнгө чейин вируска каршы дарылар өзлөрүнүн эффектүүлүгүн көрсөткөн жок. Ошон үчүн биздин протоколго аларды киргизген жокпуз. Белгилери, орун белгилери каршы дары дармектерди азыр киргизип, ушул дарылоо бөлүмүн, реанимация бөлүмү боюнча толуктонуп атат, жаңыртып атабыз. Ошол бөлүмдөрүн кош бойлуу аялдарды дарылоо боюнча жана реабилитация бөлүмдөрү толуктанып, ушу жаңыртып атабыз. Ушу тез арада документти бүтүрүп, аны саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен бекиткенге даярданып атабыз. Здравствуйте, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. В нашей стране лечение коронавирусной инфекции COVID-19 осуществляется согласно клиническим протоколам. Клинический протокол – это нормативный документ, который утверждается Министерством здравоохранения, и он содержит необходимые качественные мероприятия для оказания медицинской помощи, это включая диагностику и лечение. Коронавирусная инфекция COVID-19 – это новая болезнь, поэтому во всем мире проводятся различные исследования. Особенно уделяется большое внимание вопросам лечения и профилактики, поскольку до сих пор очень много пробелов в этих разделах. 4-я версия клинического протокола сейчас у нас тоже на стадии уже завершения подготовки. Мы провели анализ последних данных, мировых данных, и провели анализ этих всех полученных данных. Также мы адаптировали к нашим условиям, к нашим требованиям, и наиболее подходящие, которые имеют высокую доказательную базу, они у нас сейчас включаются в 4-ю версию клинического протокола. И кроме этого, рабочий вариант 4-й версии мы также обсудили с нашими коллегами, докторами, которые приехали из Москвы, из Уфы. В процессе обсуждения они поделились своим опытом, своим видением. И поэтому данный протокол, я думаю, что он будет еще более высокого качества. Но если в целом сказать, то в протокол мы не включали ни один экспериментальный препарат, это имеется в виду противовирусные препараты, поскольку они до сих пор не показали свою эффективность. Обновление 4-й версии включает это препараты, которые используются против каких-то определенных симптомов, поэтому мы сейчас обновили раздел по лечению, по реабилитации, по ведению беременных женщин, по реанимации. И вот сейчас у нас этот документ на стадии завершения, и готовим его к утверждению приказа Министерства здравоохранения. Спасибо. И один уточняющий вопрос, Айнура Бектургановна. Когда начнется вакцинация населения групп риска противогриппозными вакцинами?
Ежегодно Министерством здравоохранения в целях усиления профилактических мероприятий, а также недопущения осложнений и смертности от гриппа среди населения проводит закупку и вакцинацию противогриппозной вакциной с целью подготовки к предстоящему эпидемиологическому сезону за счет централизованных мероприятий. И в целях подготовки к эпидемиологическому сезону 2020 и 2021 года, это осень-зима, также проведен тендер и составлен договор на поставку 111 тысяч доз противогриппозной вакцины. Но с учетом эпидемиологической ситуации с пандемией коронавирусной инфекции, учитывая подъем заболеваемости и гриппа, который будет осенью, зимой, в этом году также дополнительно подготовлена заявка на 700 тысяч доз противогриппозной вакцины. Вакцинация против гриппа начнется к концу сентября 2020 года. И в первую очередь, конечно, вакцинации подлежат у нас это люди группы риска, это лица старше 65 лет, медицинские работники, лица с хроническими заболеваниями легких, сердца, печени, сахарным диабетом, и дети, находящиеся в детских домах, беременные женщины, дети школ, интернатов. Необходимо при этом отметить, что общее количество людей из группы риска, которые подлежат вакцинации, по республике составляет более 700 тысяч человек. Также вакцинацию от гриппа у нас проводят и частные медицинские центры на платной основе. Это такие как Садмир, Кроха, Гиппократ, поликлиника 312, ну и в центрах семейной медицины 6 и 8 также проводится вакцинация от гриппа на платной основе. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану, а также о клинических протоколах по лечению вирусной инфекции COVID-19. Вас проинформировали начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна и внештатный консультант-инфекционист Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Кутманова Айнура Зарлыковна. Спасибо за внимание.